караңгы киргенде уже Бактыбектер кыйкырып жүрдү. 4 жылдан бери уулун издеп жүргөн Сабира Каратаева 2015-жылы 1987-жылы туулган баласы Бактыбек Өмүралиевди молдого көрсөтүү үчүн атайын Талас облусунан Бишкек шаарына келген. Изделип жаткан 32 жаштагы Бактыбек бала кезинен талма оорусу менен жабыркайт. Ал Бишкектеги Туңгуч кичи районундагы үйдөн чыгып кеткен бойдон ушул күнгө чейин дайынсыз болууда. Сабира айым баласынын табылбай жатканына укук коргоо органдарын күнөөлөйт. Анткени милиция кызматкерлери өз убагында ыкчам издөө иштерин жүргүзгөн эмес. Свердловскке келдим, келип эле балдарга айттым, балдар кече мына Аламидинге чал деп өдүм беле, кармаптыр да. Анан кийин ушинтип мына силерге айтканда баарын айтып бердим. Баракка жазып алыптыр балам айткан сөзүн. Кана кечинде кой. Мен үйгө башым керек деп эшикке чыгарып коюптур деп ошо айтып калчы деп ушинтип айтсам дагы ошентиптирби? Ошону чыгарып коет анан кийин андайлар толтура деп кайранын эметип атпайбы? Ошондо да менин көзүмчө чалып сурап да койгон жок ошонучу. Эгер ошо мен ойлойм да Свердловскийдин балдары ошондо эле мен тызылдап мына балам жоголду деп келгенде ошо балам точно кармалмак экен, алам сендерден. Албак ушу тиги паспорту жок. 2015-жылдан бери кайрылбаган жери, какпаган эшиги калбагандыгын айткан Сабира Каратаева 4 жыл ичинде түрдүү шылуундарга да кабылгандыгын айтат. Мен балам бир жерде издеп жүрөт, анын иштеп жүрөт да бир жерде эле. Мен оюмча мынча минтип койду да. Эми өзү оорукчан болгондон кийин көрдү да, бирок кара жумушту кылып Таластан мен оор жумушка алып кетчү бакыттын көрүп турчу. Мен оюмча баламды минтип койду да. Кичин торпокто көрсөтүптүр. Ушу торпок чоңойсо уй болот. Анан мына кичинекей кулун чоңойсо ат болот. Ушу уй менен атты мен эметип туруп Таласка барабыз алып барабыз деп койсо ошо сүйүнүп коюп туруп ушунун малын кылып кара жумуштарды кылып иштеп жүрөт баламчы. Ал эми криминалдык милиция кызматкеринин издөө бөлүмү укук коргоо органдары иштебей жатат деген пикирге кошулбайт. Алар мүмкүнчүлүгү жетишинче издөө иштерин улантып жаткандыгын айтышууда. Койду дегенден алысында чын айтсамчы, любой Кыргызстандын любой роусуна барып, любой жерге барсаң бул баланын сүрөтүн бүт барып көрсө болчу. Эми анын бала табылбайын, апасы тележеп атат, наркотик алат. Эми ар кандай болуп калат эми бул жоголгон бир бунун баласы жоголуп кетсе бир жерде күндө Бишкекте өзүңөр көрсөң 15 киши минимум жоголот. 4 жыл эмес 15 жылдан бери иштегенде бар. Анын иштер көп да. Учурда 32 жашка келип калган Бактыбек Өмүралиев мурун намаз окуп дин жолунда жүргөн. Ошондуктан туугандары аны жаман жолго түшүп кетет деген ойдон алыс. Бир күнү болбосо бир күнү Алда Таалам колубузга салып берер. Алда Тааламга ишенебиз. Кудай өзү жар болсун, Алда Таалам жардам берсин. Уяттуу болсо милиция органдары издеп таап берер. Кой ушул бирөө сыздап атыр, бирөө ыйлап атыр деп айланайындар. Жардам бергилечи ушул бакытыбыз табылып калсын. Издөөдө жүргөн Бактыбектин апасы аны көргөн билгендер болсо 0706 25 19 25 номуруна чалып коюуну өтүнөт. Тазагүл Эмилбекова, Жолболду Байсаев, Нью ТВ.